Сулугарлыктын доорун сүрүп жаткан Айнедин Базаров менен анын жубайы Елена Сартбаеваны бирге түтүн булаткандарына быйыл 50 жылдын жүзү болду. Жубайлары 1965 жылдын апрель айында баш кошкон. Базаров өмүр бою өлкөнүн телеберүү тармагында балдар берүүлөрүнө режиссерлук кызматты аркалап жүрүп, пенсияга чыккан. Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Алемия Сартбаева соода тармагында ийгиликтерди жараткан инсан. Анын жашоосу жана ишмердүүлүгүн камтыган эмгектери Кыргызстандын экономикасындагы аялдар китебинде жазылган. Жубайлар 3 баланы тарбиялап өстүргөн жана 4 небереси бар. Учурда Чүй облусунун Чоңарык айылында жашап келишет. Өлкөбүздө кичине тынчтык болуп эле, боорки жаштар жакшынакай болуп эле өздөрүнүн эмгеги менен аман эсен эле иштеп жакшынакай жүрүшсө болду. 1961 жылы таанышып калдык. Ал кезде мен окуп жүргөнмүн финансовый кредитный техникумда. Бүгүшү болсо иштеп жүргөн. Анан 3-4 жылдыр уруштеттик. Анан 64 жылы аш кошуп калдык.